Супер тобының жалпы көрүүчүлөрүнө саламдар болсун. Жаншерик рубрикабыздын алкагында Ырчы Ильяс Кудретов келинчеги Нурзада айым менен алгачкы маектесек дагы болот. Келинчегине саламатсыздарбы? Мынакей Ильяс мырзанын бүгүн туулган күнү, 29 жашка толуп отурат. Супер ТВ, Супер Инфо, Супер КЖ жалпы жаматыбыз менен туулган күнүңүз менен куттуктайбыз. Анан алгачкы эле маегибизди ушул сиздердин сүйүү баяныңыздардан баштайбыз. Кантип таанышып калгансыздар, бири-бириңиздердин жүрөгүңүздөрдү кантип багындыргансыздар, кантип баш кошуп калгансыздар? Рахмат, чоң рахмат. Ошол куттуктоолор конокторго карабастан сиздерге келгенге колдон келишинче аракет кылдык. Ошол сүйүү баяны деп тема дагы өзгөчө экен. Биз кантип таанышканбыз? Мындан туура 4 жыл мурун болчу, 2016 жылы. Август айын, июль айынын аягында таанышканбыз жай мезгилде. Ошол эми Кудай Тааламдын буйругу экен. Баш кошуп, үйлөнүп, эми нике кайып деп койгон бир сөз бар эле го, нике кайып деп койдук эми мындай. Кимге үйлөнөрүңдү, кимге турмушка чыгарыңды мисалы аялдар эле, кыздар эле билбесе керек деп ойлойм да эми мындай башындачы. Анын буйругу экен, Алла насип менен үйлөнүп, азыр 2 баланын ата энесибиз, буюрса Кудайга шүгүр. Таанышканыңыздарга 4 жыл болсо, канча жыл кыз жигит мамилесинде жүрдүңүздөр? Канча убакыт? 7-8 айга жакын. WhatsApp'тан бирдемке болуп, мен дагы ырдап көрсөмбү деп ойлогом. Бул сөз болгон жазат го. Ошондон улам бир группадан случайно басылып кетип, мындан текст бирдемке сурап, ушинтип анан мамилеси жакшы болуп кеткен. Сиз ырчылыкка кызыкчусуз? Атайын деп жүрүп, бирок кайра ырдабай эле коеюнчу дегем. Мен эми билип атпаймынбы, көрсө менден текст алган керек болгон экен да. Эми башында мен билген эмесмин, менин кыз жигит болгон. Ошондой эле болгон, ырдайм деп жүрүп. Кийин Ильяс мырза ырдатпай да койду. Жок, ооба айткан, мага Ырчы же Бийчи негизи эле мага шоу жактан кереги жок. Мен аял мындай болуш керек. Эгерде сен ошого макул болсоң, анда эми слышали дегендей кылган. Бирок байкасам чын эле мага туура келбейт экен. Ырдаган. Жүрөгүңүздү кантип багындырды? Кандай кадамдар айтты? Биринчи көргөндө чындыгына таң калгам, бул кандай адам депчи. Аябай элбек, мындай жакшы, оозунан жакшы мындай болот го, адептүү, тартиптүү бала. Же бул мага же ушундай көрүнүп атабы деп ойлогом. Бирок биринчи эле көргөндө билдим, кийинчерээк андан да жакшы билдим жакшы бала экенин. Ичпейт, чекпейт, ыйман жолунда. Өзү бардык эле кыз кишиге ушундай мырзаны ниет кылсак керек. Ошо ошентип. Ильяс мырза кошумчалап кетсе. Жанак экен а. Адамды мындай кишини экөөн отургузуп алып, бири бири жөнүндө сүйлөткөн бир аз кандай десем необычныйраак болот экен. Анан угуп отурсаң чыныгы сүйүү никеден кийин болот деп коет го. Никеге чейинки бул мындай мечтать этип элечи. Бир ыр бар да, ошол ырды айткандай эле мен наоборот үйлөнгөнгө чейин гүл берген эмесмин даже. Гүл турсун бир ресторан же бир кафеге алып барып мындай отурган эмеспиз. Мен студияда эле иштейт элем, бир жаратарлык деле жумушум деле жок болчу. Мен үйлөнүп атканда айткам, мен безденликмин, мен иштебейм эч жерде, мен ушинтип көчөдө эле жүрө берем, мен даже жакшы жашабайм деп мындай баягы кылыш үчүнчү десем, мен баарына даярмын дегенден болду, анда даяр болсоң деп үйлөнгөнбүз. Эми даярмын дегенде мен билгем, байлык бакыт байлыкта эмес чындыгында да. Эми арабызда болот, көзүң менен көрөсүң, угасың, акчасына чиренген аял кишини ошо негедир ошондой болуп калышат да ошондой адамдарчы. Эми баары эмес, бирок алар эмнегедир текебер мындай адамга жакшылык кыла алышпайт да. Кылышы мүмкүн, кымбат ресторан, кымбат нерсе кылышы мүмкүн, бирок анын бир эле нерсеси жууп кетиши мүмкүн. Мен ошону түшүнүп,
мага эң негизгиси жакшы мамиле кылып, мени сыйлап, ошондой эле көзүмө карап, ушинткен үчүн мен макул болгом. Ошон үчүн даяр болгом. Биринчи, экинчи жолуккандай эле, биринчи жолуккандай эле мен жубайым болчу да экен деп мындай элестетип койгом. Анан эми үйлөнүп калганын билген эмесмин да, сразу эле болбойт го. Анан кандай айтсам, ушул мага жаккан бир сапаттары бар экен. Аллах таалам насип буйруп койгон экен. Ушундай булар чогулат деп тагдырга жазган экен. Чогулуп атабыз, жакшы буйруса. Анан Ильяз мырза, мисалы, ырчы да баары бир мындай кызгануу сезимдери болсо керек э, мисалы клипке тарткан кыздарынан, же болбосо ырчылар ар кайсы тематикадагы ырларды ырдайт дегендей. Ооба, кызганчумун. Себеби ал биринчи жолбашыма келип атат. Жолдошум күн түн жумушу көчөдө болсо, анан ар бир кызга тар эле кызганган. Ушу жаман кызын ырдап атканда ой деген жакшы жакка келбейт да, негизи эле ырларын ырдап атканда эмнеге бул каяктан чыкты, сенин жүрөгүңдө ошол нерсе бар да ошон үчүн чыгып атат да, кимге арнады деп, кимге арнадың сен муну? Жок, бул мага эмес депчи. Анан эми азыр элдин адамы болгондон кийин ар кандай темада ырдаш керек, элге керектүү, ошол нерсени түшүндүм. Азыр мен жок, наоборот, кел мондай темада ырдабайсың, азыр элге кандай өтөт болду экен, эми мен уже түшүнүп баштадым да, давай мондай кылабыз деп ушинтип калдым өзүмчө. А башында ооба болгон, бул эмне болгон ыр таарынып ага. Даже клиптеринде деле эмнеге мындай клип депчи, ушундай учурлар болгон. Негизи баягыда ырчыга мындай жашоосунда болуп аткан нерселерди ырдаган же мындай ойлоп табып ырдагандан көрө мындай жакшыраак болуш керек дейм да. Мындай мисалы менин чыгармаларым көп эле, мисалы көп эле мындай жашоодон алганга аракет кылгам. Мисалы Жайна деген чыгармамда ырдап атканда Жайна деп кыздарга ырдалган окшойт деп ойлоп калган кээ бирлеричи. Даже менин атымды Жайна деп койгон. Анан ал Жайна деген мындай жадырап Жайначы мындай болот го, жаңы үйлөнгөн кездерибизде кичине айтмакчы кризис болгон, аз маз мындай түшүнбөстүктөр болуп жүргөн убакта келген чыгарма бул. Именно жаз жаз мезгили болчу, жаз мезгили эле. Анан эшикке чыксам мындай түнү жамгыр жаап, анан эртең менен эрте турсаң сонун күн чыгып, гүлдөрдүн жыттары буркурап, ушундай бир жадырап жайнап аткан учур болот го. Июндун баштары же болбосо майдын аяктары да, боюнда бар кезде эле, боюнда бар, короче боюнда бар да, бизде ушундай болуп ар кандай нерселерчи. Эми анда эле түшүнүү менен анан каприздер, анан ошол убакта илхам келип кетти текстеринде. Мисалы аял киши кетем кетем деп коркутат деп коет го, эми ар кандай нерселер болот да, ошол сыяктуу нерселерден аттиң калып калбагин сен деп аттиң калып калбагин жүрөгүмдөсүң эгер билсең, эч ким сени мендей сыйлабас, кадырыңа билгин жете албас. Мен мындай жашоо турмуш оюнчук эмес деп айтайын дегем, анан кичине мындай сүйүү мындай ырга түшсүн деп, анан сүйүү деген оюнчук эмес, мындай бойдок жүргөн жалгыз жүргөнүң башка кези, жети өлчөп бир кезүү керек, анан кийин болуп калат кеч. Жети өлчөп бир кезбесең анан кеч болуп калгандан кийин бай болуп калат да, туурабы? Анан Жайна кабагы түйүлүп турган болсо Жайна, Жайна гүлүм жаз гүлүндөй Жайна депчи. Анан кетем де кайда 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 барасың сен, алыс кайда, сен ойлогон жеңил ойлор билсең, жаным бербейт сага пайда деп. Андан көрө кайыл болуп издегин асылым жакшы айла, жакшы айла изде мындай үй бүлө деген ушундай ушундай нерселерди жакшы айла издеп эле мындай жакшы темада ырданга аракет кылам. Кайгы муңдуу кылайын десем бир аз анын стилин более танцевальныйраак кылып
Біз ойлағандай, бұл әрбейтті бітінәрсі, бұл әрбейт ойлағаныңдай. Өйді ұлды жашы ұшындай, сабыр түбі саралтын деген. Деген жақшы сөз бар қырғызда, негізелі. Сөзге тұралбаймын, қошылбаймын. Бұл шығарма үшін жаралған да? Балдарыңыздарға қандай тәрбие өресіздер? Балдарыңыздар туралы ұшырда қанша баланы тәрбиелеп өсіріп келе жатасыздар? Ұшырда ұшыл Құдай талам берген екі перзентіміз бар. Бір ұл, бір қыз, ұлысы қыз. Үшке шықты бұйырса. Екіншісі бірге шықты. Аты Найима қызымның баланың аты Абдулла. Қолдан келішінше мейірім төгіп, жақсы тәрбие бергенге әрекет қыламыз. Баланы жашынан деп қойдық қой, шол кішінекей құрсақтағы, ененің құрсағындағы кезінен бері қолдан келішінше тура, жақсы адал, менет-менен жақсы бағып, тәрбиелеген әрекет қыламыз. Біз жалғыз әле емеспіз, біздің ата-енеміз менен жоқ тұрамыз. Алардың да баяғы бізге қарағанда жол ұзағырақ, көпті білет, қанты тәрбиелер керек, қантыш керек. Гейде біз еркелетіп қойыстанын, алар айтатын дайғыл баш керек, дайғыл ғыла. Ошол ең негізгісі біз өз-өз елеміз, чоңата чоң апасы менен тұрды өз елікті. Чоңата чоң анесінің балдары да бар қазір. Қайын жұртқа қандай келін, қандай күйе бала болу алдыңыздар? Жақсы, жақсы ле келін. Қолынан келішінше, бүттелі адам қолынан келішінше әрекет қылатты. Бұрыса жақсы бар. Ола мен еркемін, ойымды ашық айтам. Апама, атама деле, білбейм, атамдар мен келін деп деле ойлышпайды. Ардайым баяғы, мен жалғыз бала да мен жолдашым. Атамдағы, апамдағы мені қызым деп тұрса, мен өлім, мен еркелемін. Қайнынем, қайнатам деп тартынбайым. Ойым ашық айтам, бір жаққа шықсам, ұшы апама, атама, балдарым тапшырып. Кенен жұнын бізде мұндай чекті жоқ, келін нерте мен нерте тұрыш керек, мұны қылыш керек. Кейде аяға үлкен келгенде сол нәрселерді қойым, кейде мұндай. Апапын қылғым келді етіп деп қойым. Шында елі? Бұрақ әрте тұрш керек, ә? Әрте тұрш керек, ала. Кішіне кетірек тұрам. Ильяс Мырза, қайын жұртқа қандай күйеу бала? Айыла, жақшы. Апамдар, кішіне болды қой, апа, мұндай да күйеу алаңызды сен жоқ. Сенден де, сенің характерің жаман деп бұлчынәлі ашында, еші жамандығын, аяғай ачысы келіп, қиналатса дағы білдірбейді. Мен наборот, қайнынен қайнатам олатса, ашыға айтып қолымда, бұл айтпайды. Не қылам қожалат қылып деп ше. Құшында жақшы бір сапаттары ұр. Анан жолдашыңыздың дұлған күнінде емне білек берейінді өтес бүгінің? Мұса азыр мен сен үшін бір жауап бермейін бе? Негізі маға подарок теле керегі жоқ келіншегім. Маға екі подарок берді, ошаға Алла разы болсын. Бір ол бір қыз бұл өте чоң білек болса керек. Шыншалық түйшігі бар, шыншалық жақ қатшылығы бар. Аша, дағым не берейінді атасын үшін үлі айтпайсың. Ошол дағы бір рет барыңыздарға чоң рахмат. Жалпы көрішілерге Супер ТВ каналының, Ютуб каналының көрішілеріне әр бір үй бүледі жақшылық болсын, аманшылық болсын дүйіне жүзінде, дүйіне елінде коронавирус бірдемейді, қандай бір апааттар болу атады. Құдай талам, ұшындай жаман нәрселерден сақтасын, орыс ұрқаулардан бұйырса бары жақшы олып, бары алды да, ешқашан манайысты чөптір бөйлі. Бары сон болды, әр бір үйден әрістенің күлкісі жаңырып, береке олсын. Құшыласы жолдышыңыз. Сон маек болды, уақытыңыздарды бөліп келіп бергендеріңіздер үшін чоң разычылық. Өйбілілгі бақытқа алайыз балдарыңыздардың келечектері кең болсын. Мінекен Нұрзада айымменен дағы алғачқы маегім деп қалбадыңыз бе интервью, эксклюзивді маег болды. Әлеме Супер ТВ-ның жалпы көрушілері менен қоштасамыз. Біздің Ютуб каналымызға қатты алыңыздар. Қоңырауын да басып қойыңыздар. Сіздерменен мен Айжан Нұрманбетова, Ырчы Ильяс Құдіретов, жұбайы Нұрзада айым болды. Көрішкенше.